mal çarba produksiyaları şul birimdikteki bardık uluk saatlerde alıp satıla başladı. Evrazyalık birimdikke girgen tizmenin Katar'ındağı bizden atamekendi öndürücülerden dağı sanabdan göğüydü, yüzden aştı. Özlerin öndürgen tavarların en erkin satkanga uku kalıştı. Bundan çıkarı sosyallık problemalar seçildi. Pensiya karacatı boyunca, pensiya alu sayasatı boyunca, sosyallık cana başka maseleler boyunca bizden atamekendik, bizden atamekenden getken, o şayakta, o şol rınıktırda işte vatkan mekendeşlerimiz, Ошол жарандар сыяктуу эле социалдык коргоолорго ээ боло баштады. Бирок ошого карабастан бир топ маселелер чечилди элек. Азыр биз 2020 жылы Евразиялык экономикалык биримдигинин алкагында өнөр жай кооперациясы башталып атат. Бул эмне дегенди түшүндүрөт? Ошол биздин өндүрүшчүлөр биримдикке келген мамлекеттин өндүрүшчүлөрү менен биргелешкен ишканаларды түзүү боюнча абдан чоң быйыл иштерге кадамдарга баралы деп атабыз. Бул да бир абдан чоң күч аракетти, тажрыйбаны талап кылат. Экинчиси эң маанилүү документ азыр иштелип жатат. 2025 жылга чейин Евразиялык биримдик кандай өнүгөт? Кайсы маселелер каралат? Булар боюнча дагы стратегиялык документ иштелип жатат. Буга да биз өзүбүздүн сунуштарды берип, активдүү катышышыбыз керек. Бул да биздин милдетибиз. Жалпысынан ушул негизги келишим биздин ушул Евразиялык биримдиктеги конституциябыз болуп эсептелген келишимдин негизинде биз 4 максатты айтканбыз. Эң эркин жүрүүсү бул жумушчу күчү, кызматтар, финансылык каражаттар, анан товарлардын жүрүшү боюнча дагы эле тоскоолдуктар бар. Булардын баарын чечүү боюнча дагы биз абдан чоң güç hareketlerdi cumhurbaşkanlığı gerek. Anan söz sürdü dağı ata mekendinden bizden getirip atkan mekendeşleri üstün o solcaktaki hukukların koruğu boyunca söz sürdü biz çoğun işlerdi cürgüzüşüz gerek alda maksatı usta durat. Bundan giyin çegara meselesi boyunca ikincisi. Özü üstörü bilgende hükmettin kuramında çegara meselesi boyunca özünce bir vice primer kızmat ordu açılgan bu vice primerge biz Евразиялык биримдик боюнча маселени дагы чогуу карап, ошол жерде комиссиянын мүчөсү кылганбыз. Бул боюнча Жеңиш Парпиевич Разаков иштеп жатат. Бирок азыр талап абдан күчөп, чек ара маселесине көңүл бөлүүгө, башка маселелерге алактуу болбогон бир саясатты иштеп кабыл алышыбыз керек. Мунун натыйжасында биз Разаковтан, Жеңиш Парпиевичтен толугу менен Евразиялык биримдикке кирген иштер боюнча кызматты азыркы биз талкуулай турган вице премьер министрге берели деп атабыз. Экономика, инвестиция жана Евразиялык биримдиктеги маселелер боюнча. Ошонун натыйжасында Разаков Жеңиш Парпиевич вице премьер катары толугу менен чек ара маселесине өзүнүн ишин багыттайт. Себеби дегенде биз азыр мына урматтуу президентибиз дагы Тажикстандын президенти менен сүйлөшкөндө дагы Өзбекстандын президенти менен сүйлөшкөндө дагы ошол жеринде барып Баткен областында, Жалал-Абад жана Ош областтарында чек араны ар бир кадамын, ар бир чарчысын кыдырып ошол жерде комиссиянын төрагасы катары мамлекет тең төрагасы катары ошол жерде жүрүш керек деп атабыз. Мына 3 күндөн бери Разаков Жеңиш Парпиевич ошол жерде өзүнүн коллегалары менен комиссия менен жумуш топ менен иш алып барып жатат. Бул да мен ойлойм өзүнүн жемишин берет деп. Үчүнчү маселе өзгөчө кырдаалдар маселеси жана министрдин орду бошогонуна байланыштуу. Кыргызстан географиялык жактан абдан татаал климаттык шартта жана сейсмологиялык аймакта жайгашкан, жер титирөө, суу жээктерин алып кетүүсү, жер көчкү жана башка абдан чоң ушул тоолуу район болгондон кийин абдан чоң маселелер бар. Суунун жээктерин, чоң суулардын жээктерин калыбына келтирүү, аларды бекитүү мына ушулар маселелери боюнча радиациялык калдыктар бар билесиздер. Бизде 92 орусча айтканда хвоста хранилище. Мурунку уран иштетүү, атомдук заттарды иштетүүдө калган калдыктар бар. Булардын баарына тең бюджеттен дагы жана эл аралык донорлор боюнча дагы абдан чоң каражаттар келип саясат өзгөрүп жатат.
Buga dagı özgöçö bir tajribası var. Финансыны түшүнгөн, эл аралык мамилелерди түшүнгөн кызматкерди алып келиш керек болуп жатат. Муну ошон үчүн дагы азыр биз өзүбүздүн кандидатурабыз сунушубуз боюнча сиздерге дагы айтып беребиз. Өзгөчө кырдаалдар боюнча бюджеттик каражаттар абдан чоң бөлүнүп атат. Мынакей азыр 2018-жылы 2 миллиард сом бөлүнсө, 2019-жылы 2 миллиард 160 миллион сом бөлүндү. Быйылкы мына иштей турган бюджетибизде 2 миллиард 350 миллион сомго чейин каражаттар. Мындан тышкары донорлор бере турган миллиондогон Америка доллары менен келе турган каражаттар бар. Булардын баарын тең ошол финансы тармагында жана региондорду билип иштей турган тажрыйбалуу адамды алып келип жатабыз. Буга дагы чарбачыл, жетекчилик, уюштуруучулук жөндөмдүүлүгү бар кадр керек деп ойлойбуз. Ушуга байланыштуу урматтуу депутаттар, сиздердин алдыңыздарга колдоп берүү үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтү жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын 24-чү беренесинин 6-чы бөлүгүнө ылайык жогоруда аталган кызмат орундарына төмөнкү талапкерлерди Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин кароосуна сунуштайбыз. Биринчиси Асрандиев Эркин Шамшудинович, Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министр кызмат ордуна талапкер катары. Экинчиси Аскаров Замирбек Марипбаевич, Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министри кызмат ордуна талапкер катары. Талапкерлер боюнча эми сиздерде маалымат кеңири бар, ошентсе да мен кыскача токтолуп кетсем. Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри кызмат ордуна бараткан талапкерибиз Асрандиев Эркин Шамшудинович. Өзү жогорку билимдүү экономист, Кыргыз Улуттук Университетин бүтүргөн, 44 жашта. Ал мамлекеттик кызматта бизнес чөйрөдө эмгектенген, эмгек жолун Бишкек мэриясынан баштаган, билим берүү департаментинде адис болуп, андан кийин Кыргыз Республикасынын президентинин жана премьер-министринин аппараттарында экономикалык жана финансылык бөлүмдөрдө иштеген, адис болуп жана бөлүмдүн башчысы болуп. Андан кийинки учурларда өлкөдө финансы, экономика, банк системасы ишкерликти өнүктүрүү жаатында үзүрүлө эмгектенип келди. Акыркысы ушул бизде экономикабызда финансылык эң маанилүү булак болуп, инструмент болуп иштеп жаткан Кыргыз Россия өнүктүрүү фондунун жетекчиси, башкармалыктын башчысы болуп иштеди. Мындан дагы абдан чоң жетишкендиктерге жетти. Мен айтып берейин, кандай. Айыл банкты башкарып атканда Асрандиев мырзанын жетекчилиги астында банктын активдери 3,5 эсеге өскөн. Банктын кредиттик портфели 2,8 эсеге өскөн. Банктын кирешеси 2 эсеге жогорулаган. Муну дагы азыр суроо берсеңиздер жооп беребиз. Россия Кыргыз өнүктүрүү фондунда иштеп жатканда ушул инструменттерди, алардын пайыздарын түшүрүү, мөөнөтүн узак пайдаланууга ишкерлерге шарт түзүп берүү боюнча жана региондорду өнүктүрүү саясатын колдоп, айыл чарбасына өзгөчө көңүл бөлүү, кайра иштетүү, экспортко багытталган өндүрүштү колдоо боюнча ушул өзү башкарган Кыргыз Россия өнүктүрүү фондунун мааниси жана орду абдан чоң болду. Бул жөнүндө дагы жакшы жетишкендиктерге чакан жана орто бизнести, чоң бизнести, ири ишканаларды курууда дагы ушул жетектеген фонд абдан чоң салым кошту. Бул боюнча дагы биз өзүбүздүн эң маанилүүсү жумуш орундарын түзгөнгө шарт түзүп берди. Анан эң башкысы азыр эми вице премьерди колдоп берсеңиздер Асрандиевди. Жана биз айтып аткан евразиялык биримдиктеги маселелерге бул кишинин тажрыйбасы бар дегеним, себеби дегенде Кыргыз Россия фондун башкарып ошол россиялык коллегалар менен сүйлөшүү, каржы министриндеги министрлер менен, орун басарлары менен жана башка эксперттер, адистер менен сүйлөшүү боюнча абдан чоң тажрыйбасы бар. Эми тажрыйбабызда бизде көбүнчө маселелердин баары тең ушу Россия Федерациясы менен байланышкан экономикалык бирдигибизде. Бул боюнча тажрыйбасы көп, мен ойлойм. Ошо билими, тажрыйбасы толук ушул багытта керек болот деп. Буга биз ошол милдетти толугу менен татыктуу жогорку деңгээлде аткарат деп биз ишенебиз. Экинчиси Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министри кызмат ордуна көрсөтүлгөн талапкер Аскаров Замирбек Марипбаевич. Бул коллегабыз вице-премьер министр болуп турганда ушу куратор катары бир нече тармакты, финансы, инвестиция тармагын тээледи.
Анын ичинде ушу өзгөчө кырдаалдар министрлигине бөлүнгөн акча каражаттар, донорлор менен келип аткан каражаттар, алардын иштеши боюнча өзү вице-премьер катары абдан чоң кызматтарды өтөдү. Билими боюнча да өзү да географ мурун болсо бир чоң райондун акими болгон, экинчи борборубуз болгон Ош шаарынын биринчи вице-премьер министри болуп ал жерде да ушул чарбачылык жана экономикалык маселелердин баарын тейлеген. Мен ойлойм, тажрыйбасы биринчи вице-мэр, кечирип коюңуздар. Булар боюнча дагы өзүнүн тажрыйбасын колдонуп жакшы жетишкендиктерге жетет деп. Ушул кандидаттарды жана кызмат ордуна келген коллегаларыбызды колдоп берип койсоңуздар, биз ыкчам түрдө жанагы мен жогоруда атап кеткен, токтолуп кеткен маселелерди чечүүгө киришсек туура болот деген ойдомун. Кыскача ушундай, урматтуу депутаттар, сурооңуздар болсо жооп берели, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат, Мухаммед Калычекевич. Орун алсаңыз. Урматтуу депутаттар, азыр премьер-министр Мухаммед Калычекевич эки талапкерди тең чогуу баяндама берип кетти. Бул биринчи, экинчи жана үчүнчү маселе күн тартибиндеги. Ошондуктан кыска баяндаманы талапкерлердин өмүр баянын уктук. Эгерде каршылык жок болсо, сунуштар болбосо, суроого жана талкууга өтсөкпү суроолорго? Чогуу эле. Чогуу эле. Каршылык жоктур, урматтуу депутаттар. Анда таблону бергиле, жазылыңыздар, урматтуу депутаттар. Сөз Бекешев Дастан Далабаевичте. Рахмат, саламатсыздар, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, урматтуу Мухаммед Калыдышкевич. Сиз келгенде эле мен бир маселени көтөрүп атам. Сизге 4 вице-премьер-министр ашыкча эмеспи? Керекпи бизге 4 вице-премьер-министр? Дастан Далабаевич, иштей турган иш көп, ашыкча эмес. Ашыкча эмес. Эми вице-премьер-министрликке татыктуу талапкерди тандадыңар, бул өтө жакшы. Бирок ошол эле кезде кантип Асранжиевди сиз ынандырып койдуңар? Эми анын айлыгы чоң болсо, азыр айлыгы 10 эсе мындай төмөндөйт да? Эми Дастан Алабаевич, бизде мамлекет... Айтып бересизби, ошол кантип сиз кандай механизмди таптыңар? Бир эле механизм, сүйлөшүү жолу менен анан бул кишинин дагы мекенибизге, мамлекетке кызмат кылуу боюнча өзүнүн дагы сезимдери бар. Мен ойлойм, мындай маселелерде айлык маселеси башкы мындай маанин ойлобойт. Хорошо. Эркин Шамшудиевич, вот я хотел вам задать тогда вопрос. Осталось вот до выборов практически совсем немножко, да, полгода. Правительству работать, ну, если до 4 октября считать, то где-то там 240 дней. Что вы сможете за эти дни сделать? Спасибо, Дастан Далабаевич. Я планирую в первую очередь сосредоточиться на задачах, которые стоят в рамках ЕАЭС. Использовать те коммуникации, которые наработаны в рамках работы Российско-Кыргызского фонда. Также есть в Российско-Кыргызском фонде мы совместно с государственными банками, гарантийным фондом планировали создать координационную группу по финансированию и развитию региональных проектов. Я планирую продолжить эту работу, курировать государственный финансовый институт с тем, чтобы вот в течение 2020 года как можно больше проектов, региональных проектов из бизнеса реализовать. Я вас очень прошу действительно активизироваться в рамках ЕС, потому что все другие страны, члены ЕС, предлагают, мы в основном только соглашаемся. И вот большая просьба там все-таки активизироваться. Я поддерживаю вашу кандидатуру. Я считаю, как раз достойную Спасибо. Кандидатуру нашли в правительстве. Замирбек Марипаевич, сизге дагы ийгилик, эми жаңы мен ойлойм, эми бул министрликте дагы иште аласыз, бирок ошол эле кезде бизде бир топ маалыматтар МЧСте жабык болуп атат да. Ошол менен пайдаланып, КБР кызматкерлер бир эле жерде
100 жолу ремонт кылышат да. Мен эми 100 жол эмес, эми хотя бы 5 жол кылат да. Мисалы мен бир жерде айта кетсем, Чолпон атада жайында дайыма эле ушундай сел чыгат да, кетет. Ушул жерде канча жолу ремонттогон, канча акча кетиришкен, бир пландарды ач. 10 секунд. Ушул пландарды ачып элге көрсөтпөйсүзбү? Кайрда МЧС ремонтту кылат, канча акча бөлүнгөн? Рахмат. Урматтуу Дастан Улбаевич, рахмат. Менин дагы ошол негизги максатым өзгөчө кырдаалдар министрине барганда ушул сиздер тараптан, бюджет тараптан бөлүнүп аткан акча каражаттардын эффективдүү пайдаланылуусун контроль кылуу. Сиз айткан маселелер боюнча мен ошол өзгөчө кырдаалдар министрлигинде ачык айкын иштөөгө аракет кылам бардык жактан. Мен сиздерди уят кылбайм, Кудай буюрса. Рахмат. Кийинки сөз депутат Жолдошбаев Камчыбек Жолдошбаевичте. Урматтуу Дастан Артысбекович, урматтуу депутаттар, урматтуу Мухамбеткалы Дүйшекевич, мына сиз азыр абдан чоң маселени алып келип атасыз. Инвестиция боюнча инвестор деп келип атасыз Кыргызстанга. Эми бизде Атбашы районунда ластикалык центр курабыз деп өйдө төмөн болуп куралбай элдер каршы болуп атат. 0.1 уйгурлар бар, ошолор бузуп элдиги акча берип бузуп атат. Ушуну Мухамбеткалы Дүйшекевич, кандай өзүңөр барып бир мындай түстөп койсоңор болбойбу? Же болбосо ал жерге жиберип атасыңар жана мурунку губернаторду Кайыповду аны эттүү кесмеге да чакырбай калган эл. Ана сиз аны туруп алып туруп элдерди жиберип жатасыз. Ушул жөнүндө айтып берсеңиз бирке. Камчыбек Жолдошбаевич, рахмат сурооңузга. Эми ал логистикалык, баары эле логистикалык, ал жерде соода болот, кайра бир базар болот деп мындай толук түшүнүктү айтпай атышат да, ал жерде негизи өндүрүш болот. Анан эң биринчи максатыбыз бул жерде ал келе турган инвестор өзү, сиз баягы эркин экономикалык зона, Нарын областы бардыгы ошондой да территориясы. Ошол жерге субъект катары келет. Анан ал жерде башкарганы ошол сиздин мыйзамдары менен башкарылат. Анан 280 миллион деп азыр эми ошол жерге жанагы инфраструктураны салыш боюнча чоң чоң кадамдарын жасап атат. Анан эми түшүндүрүү иштери кээ бир жерде мүчүрүштүк болду, бирок жалпысынан элге жолугуп, мен барып ал жерде элге аксакалдарды чогултуп, ошол жанагы биринчи ачылышын айтып атканда баардыгын түшүндүрүп айтып келдик, бирок кызыктар жактар бар. Өзүңүз айткандай, ошол салынбаса, элибиз жумушу жок жүрсө, атбашылыктар кээ бирлер айтып атпайбыз, коюбуз деле багып жүрө беребиз деп. Андай эмес да, көпчүлүк айтып атат, жаштар айтып атат, бизге жумушчу орундарын ушул жерден түзүп берсеңер жакшы болот деп. Анан бир менин оюмча бир 20-30 киши бар ушул социалдык тармактарда, ошолор элдин баарын дүрбөтүп бир коомубузда өзүнчө бир пикир пайда кылалы деген ойдо болуп атат. А так менин оюм боюнча маалымат биздин кызматкерлер боюнча жетип аткан маалыматтар боюнча жалпы эл колдоп күтүп атат. Азыр мынакей кечөөдөн бери ким кайсы тармакка иштейт, курулушчу болуп иштейт, электрик болуп иштейт, кароолчу болуп иштейт болуп ошолордун баарын жазып Атбашы акимчилигинде бир кабинетте ошолордун өкүлү жазып атат канча киши кирет. Ал жерде эми 15 миңге чейин жумушчу орун деп айтып атышат, бирок эң башкысы ал жерде туруктуу жумушчу орундары болуп Атбашыдан барабы, Нарындан барабы же башка Кыргызстандын башка аймактарынан барабы, ал жерде өндүрүштө иштей турган адамдар болот. Кой багып, уй багып жүрө беребиз деген эмес. Жаштарыбыз айтып атат, бизге жумушчу оруну, дайым айлык ала турган жумушчу оруну. Ал жерде бир 15 миңден баштап жумушчу орун боло турган болсо, 10 миң эле жумушчу орун болсо, айына 15 миң айлык алса, 150 миллион сом Атбашы районунда айлык эле катары таралат. Анан мындай жакшы чечимдерди мен ойлойм сиздер да колдоп атасыздар. Урматтуу депутаттарыбыз өзүлөрү барып берди, элдин өзүнүн маанайы күтүп атат. Аны биз эми токтобой ошону жылдырып айтышыбыз керек. Башталып муну курабыз дегенине
17 yıl boluptur. 17 yıl bolup görüngen tuğra emes, özünün kızıkçılığın oylagan seçimdir bolgon. Hazır bul yerde hiç çıkanda hiç kimdin kızıkçılığı yok. Mamlekettin, hökmöttün kızıkçılığı, investor geliş kerek dagı, jaştarıbız jumuşçu orun menen kamsız boluş kerek. Bul boyunca da işi işti güç ötöbüz. Mına men bürsü günü Narın oblasına barıp kalde götöyün de atam. Oşol yerde dagı eldin barı çoğultu ayta turgan bolup atabız dagı. Anan sizler mına siz özünüz biznes jakşınız koldo berseňizler elge düşünbögön el bolsa aytıp bul jalpy iş ele de. Elibiziň jalpy işi bul ekonomikabyzga 280 milyon dollar gelet degen. Mına kumtör baştap atkanda 400 milyon dollardyň tegeregende baştalypdyr. Bul 280 milyon dollardyň tegeregende bir ele işkan alyp kelgen zat. Mamlekettin hiç kanday özünü alğan milleti yok. Al investor özünün milletin özünün karacatı menen jananday toğa keldike gelip uşerde öndürüş kılıp jumuşçu ordunlar tüzemde otat. Ana milyondogon salık düşöt büdjetke. Tavarlar jügürät. Jaňy teknologiyalar gelet. Al jerden taşıgan transporttuk kampaniyalar işteýit. Jaňy-jaňy tarmaktar açılat, sooda tüýündör açılat. Tamak aç tüyündörü açılat. Köptögön tarmaktar oşo menen jandanat. Bul bir ile Atbaşı rayonu emes, bir ile oblas emes. Bul Kırgızstan'ın ekonomikasına tasir tigize turgan dolbor bolot. Men oşonu baarınızdardı şu koldop beriňizdör çakıram. Ançamınça düşünbey tuura emes sözlördü süylöp atkan adamdarıbızga, jarandarıbızga düşündürüş işleri menen jol beriberişiz kerek degen oydomun. Rahmat. Dağ aytıp koysoňuz. O şerde narındıktar, adbaşlıktar östörü salıp iştese bolobu je bolboybu? Östörün akçası menen. Uşuga çeyin salabız degenler bolsa salsa bolmok, anan hazır salabız dese al jerde jer toltıran. Kebir aytoda jay tuz kalbay kaldı. 200 gektar jer al jerge barıp görsöňüz, Atbaşıdan baştap Torugardka barganga çeyin kança jayıt jatat. Anan siz dagı emi biznesmen katarı siz de barsanız, başkalar da barsa al jerde emi jer degen toltura, transformatsiya kılıp berelik, barıp alıp oşolor menen koşo iştesken jakşı bolot ko deп ойлойм кайра. Улуксат эч кандай мындай тыюу салган нерселер жок, бир гана улуксат беребиз, колдойбуз. Рахмат. Эркин Шамшудинов, сиз эми ак жолтой болуп ошол элге инвестиция алып келип куруп жасаңыз кара жолтой болбой. Мына биринчи баштаган ишиңизди мен сизге ушул жактан айтайын. Себеби ал жерде бир уйгурлар бар. Уйгур байса катынылат дейт, кыргыз байса тамсалат деп. Ушуну бир карап көрүп иштеп, анан ошол жерге инвестицияны көбүрөөк алып келип туруп жакшыраак куруп бериш керек. Сиз оюңуз кандай жерде? Мен да колдойм. Менин оюмча ушул башталган иште аягына чейин жетиш керек. Бул менин оюмча бул долбоор аягына чейин чыкса бул жалангана райондук эмес облустун деңгээлинде көтөрүп кетчү, экономикасын көтөрүп кетчү долбоор чыгыш керек аягына чейин. Жок, катуураак сүйлөсөңүз эмнеден баштайсыз биринчи? Азыр бул долбоорду мен изилдеп атам, азыр болгон келишимдерди аягына чейин чыгарыш керек. Биринчи ирет ошо долбоорлор неме келишимдерден башташ керек. Камчыбек Жолдошбаев, ал жерде бир азыр мына маселелер кечээ эле жолуктук. Ал жерде электр энергиясы менен суу менен камсыз кылуу маселеси азыр биринчи кезекте турат. Ал боюнча мамлекеттик тийиштүү органдар да иштеп атат, өзлөрү да иштеп атат. Бир эле трансформатор 24 миллион сом турат экен. Бая 110 өтөт Торугард жакка. Ошону каягы 35ке түшүрүп, 35тен кайра 10го түшүрүш үчүн 24 миллион сом кетет экен. Ага да макул болуп төлөйүн, ошону тарттырып берсеңер деп атат. Бардыгын бекер эмес, өзүм төлөйм, өзүм тарттырам. Мамлекеттик жанагыдай энергетика, суу чарба тармагында жардам берчү мамлекеттик органдар колдосо деп атат. Мындан тышкары 42 миллион сом айыл чарба жанагы жердин башка тармакка өткөнү эле 42 миллион сом бюджетке төлөп берди. Мындан тышкары жергиликтүү бюджетке 2 миллион сомдон ашык төлөп берди азыр. Ал жерди эч ким эч жака көчүрүп кетпейт, аны Кытайга берип салып, эме чек ара бери жака көчүп келет экен дейт, андай эмес. Чек арага ар жака да бир 40-30 километр бар да. Бир жакта өзүнчө бир өндүрүш башкысы болгон, андан кийин соода тармагы болгон, эми азыркы термин менен логистикалык тармак боло турган жакшынакай бир элибизге иштей турган экономикалык субъект болот, долбоор болот. Эми Жолдош премьер-министр, вице-премьер-министр Замир Марипаевич,
sizlerge iyilik kalayım. Şaytan şavurdan alısırak bolup kişine, köp şaytan şavurlarda Kıtay'a çukuldağan dağın balayın bar baştılar. O şaktır jakşırak kırap, tüzdöp, el üçün, jel üçün, kırgız el üçün jakşınaka işte bergeniğinizi suranım. Rahmat, sizlerde kolda pürevizim. Ben uşundu da sanıştırız. Uşu logistikalık bolbordun başı, Kıtay El Respublikası'nın törögası gelgende, oşol biznesmen koşo gelip, oşol mamlekettik saparı bolup atkan işçaranın içinde kol koyulgan dolbor. Bu iki prezident, bizdin Sooronbay Şaripovich baş bolup, CCP'nin Kıtay El törögası baş bolup ökü koldogon dolbor bu. Jana 7 milyard dep atpa, 7 milyardın içindeki dolbor. Bu baştalı ise 2 milyard 800 dep atat. Ну азыр бир 10 компаниянын башын айтып атат. Ошо жогорку технологияда иштей турган компаниялар. Булардыкын баарын кошсок, ошо миллиарддан ашат деп атат да. Баарыбыз эми колдоп бергенибиз сиздерден да биз суранабыз, колдоп берсеңиздер. Рахмат. Рахмат. Анда кийинки сөз депутат Нышанов Садилла Камболотович, да? Рахмат, Тастанбек Артышбекович. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу премьер-министр. Урматту ушул азыр жаңы кызматка келген кандидаттар, мен ойлойм, Эркин Шамшудинович татыктуу кандидат болот деп, себеби 7-8 жылдан бери биз мына бир эле жогорку кеңеш менен байланышкан кызматтарда иштеп жүрдүк. Эркин Шамшудинович жакшы өзүнүн билимдүүлүгүн, ошол тарбия көргөндүгүн, бир ар бир сүйлөгөн сөзүн, кадамын эсептеп, этият болуп жасаган киши катары мен баалайт элем. Мен сиздин кандидатыңызды колдойм. Бирок бир мындай суроо бар. Мында биздин менден мурунку депутатыбыз сизге суроо берди. 10 эседей айлык аз деп да. Мен азыр жазып атышат, 20 эседей аз болот бул жерде депчи. Сизге бул кандай сезим берет? Же Ходорковский айтканда түрмөдөн чыккандан кийин мага акчанын кызыкчылыгы болбой калды, ушунча көп тапкандан кийин жашоодо башка да нерселер бар экен деп. Сиздин оюңуз кандай болот? Менин оюмча бул азыркы жаңы жумуш, бул өтө бийик чоң жоопкерчилик. Бул менин оюмча мен үчүн мындай жакшы кызмат, биздин мамлекетке кызмат көрсөткөнгө чоң мүмкүнчүлүк. Ошондуктан мындай учурда жалаң эле айлыкты кара бербестен иштеш керек менин оюмча. Урматтуу Мухаммедкалы Дүшүкевич, эми бул киши Москвага барып келип тез-тез командировкага чыгып иштей турган болуп атат. Тажрыйбасы дагы жетише турган. Анан жанагы командировочный тигил бул маселелерин бир татыктуу чечип, бир көңүл буруп койсоңуз деген оюм бар да. Биз эми баягы өзүбүздүн мыкты кадрларыбызды колдомоюнча башкалар бирөө келип бизге иштеп бербейт да. Бизде бир кичине коомдо көрүнүш бар, айлыкты көбөйтүп койду десе эле баары мындай тескери көз караш айта берет. Негизи билимдүү ушундай жигиттерди биз бардык жагынан колдошубуз керек. Бул кандидатыңыз мыкты. Экинчиси, эми Замирбек Марпаевич, сиз менен бирге иштештик биз көп жыл. Вице премьер болуп он секунд. Сиз дагы жакшы иштеген кадр болдуңуз, эми жакшы иштейсиз деп ойлойм. Сиз дагы колдойм. Рахмат. Рахмат, шайлоо жолдошчу. Кийинки сөз депутат Орозо Карамат Бабашевнада. Рахмат. Саламатсыздарбы жыйынтык катышуучулары. Урматтуу Мухаммедкалы Дүшөкөевич, мен сизди абдан сыйлайм. Жакшы адамсыз. Бирок сиздин ишиңиз боюнча сурагым келет, как өкмөт башчы, мамлекет башчы катары. Билесиз, акыркы мезгилдердеги ушул биздин өлкөбүздүн, мекенибиздин Тажикстан менен болгон Баткен облусундагы чек арасындагы бир жылда 14 чыр чыкса, бардыгы ок атуу менен коштолуп атат. Бардыгы да биздин жарандарыбыз жабыркап атат. Ошол эле мезгилде биздин жарандарыбыз жабыркандан сырткары суракка алынып, алардын коопсуздугун камсыздаган ордогу коргоо органдарларды кордошуп, камаганын камашып, митингден митинг улантып атат. Ошол чек ара боюнча маселени
akırgı bir ayda iki yolu oğatı olgundu Köktaş'ta. Biz Joğurk Kengeşti Palatası'nda iki yolu karadık. Komitette karap durup, şu kınatandarlık emeştigen çeçim çıkarışkırıyla dağı sizi urmattap, yetişerlik emeştedik. Yetişerlik emeştigen badele abdan oğur va, sizden işinizler geçe. Birok, men sizge bir soru verin bilette. İmi için uşunday çekiradağa valoz abdan oğur bolu atsa, anısı jakşı bilesiz. Eliviz müntüp kordolu atsa, elivizde korgolgandarı kordavaysa korgolgonun orduna, kamau atsa, мына бүгүн дагы баткенде эмес кадам жерде сотуп болуп элдин бары ошол жерде отурат да. Эмне үчүн сиз ошого чек арага кайдыгер мамиле кыласыз? Эмне үчүн сиздин чек ара боюнча коопсуздук камсыз кылып кетиптиган сиздин аппаратыңыз ал жерде шалакылык менен мамиле кылат? Өзүңүз эмне үчүн сиз палатада караганда келбейсиз? Ошого эл да нааразы, мен да нааразы, ошого жооп берип коюңчу. Карамат башында аябай эме курч маселе. Анан премьер-министр катары бул маселеге көңүл бөлбөйт дегенге мен кошула албайм. Себеби дегенде бизде күнүгө эртең менен ушу чек арадан башталат. Саат 8:00 мага ушу чек ара маселеси боюнча баардык күч органдары, чек ара кызматы бар маалымат берет. Кайсы жерде түндө эмне болду, кайсы жерде мал өтүп кетти, ким менен чырлашты, ушулардын баарында менин маалыматым бар. Мен ага милдетим дагы ошол элдин коопсуздугун, мамлекеттин бүтүндүгүн камсыз кылуу өзү. Анан сөзсүз түрдө эми бул маселе өзү абдан мындай аярлуу маселе да. Себеби дегенде эгер Кыргызстандын ичинде эле чечип кое турган болсок, анда биз топ-топ чечип койсок болот эле. Бул башка мамлекеттин да макулдугу керек болуп атат да. Ошон үчүн жанагыдай мындай радикалдуу түрдө курал-жарак, анан башка бир нерселерди колдонуу жагы менен бул чечилбейт. Ошон үчүн биз да чакырып кетер элек, жана мына жарандарыбыз эми күйүп бышып атат, ылдам чечилсин деп жашоо шартын абдан тоскоол болуп атат. Буларды эми чогулуп жалаң эле бир эле өкмөткө жүктөп койбой, ошол жерде эл дагы өзү тынч болуш керек да. Тынч болуш керек, анан кийин ошонун кызыкчылыгын, элибиздин кызыкчылыгын, мамлекеттин кызыкчылыгын коргогонго баардык күч аракетибизди жумшап анан чечишибиз керек. Анан жанагыдай кээ бирлер чыгып атат, элди уюштуруп анан башкаларга каршы койгон, бул туура эмес. Бул мамлекет менен гана сүйлөшүү тынч жолу менен болуш керек. Мына азыр барып 3 күндөн бери Жеңиш Парпиевич ошол жерде жүрөт, кайсы тилкелерди алмаштырышыбыз керек. Мына 114 азыр жакындап калды го, 114 километр. Ошентип күнүгө иштей турган жер да бул жерде. Анан кыйкырык өкүрүк менен чечилбейт. Ошон үчүн мен эми укук коргоо органдарда кээде жарандарыбызды айтыш керек да, бул мыйзамды бузуп атасың, этият болгула, башка мамлекет менен ок атышкан туура эмес деп айтышыбыз керек, ал милдетибиз да биздин. Анан баарын өзүңөр чечкиле десек, алар эми кызуу кандуулук менен туура эмес иштерге барса, эки мамлекеттин ортосунда чыр чыкса, ал туура эмес да. Өткөндөгү комиссияга эми Жеңиш Парпиевич вице премьер министр, ошонун ийне жибине чейин берет. Мурункусунда баягы чыр чыкканда мен барып эл менен жолугуп, Тажикстандагы коллегам менен жолугуп, Баткенге алып келип жолуктуруп анан келгенбиз да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул маселени жетишпей аткан жегин дагы ошол күчтөйлү деп жанагы ЭС-тин маселесин Разаковдон алып атканыбыз да ушул. Менин суроом мындай, чек ара абдан оор билип турам кылдышыгач. А бирок сизге биз жабык эшикте караганда абдан көп суроолорубуз бар болчу. И сунуштарыбыз бар эле. А эмне үчүн келген жоксуз? Азыр деле биз сизге ачык айкын бере албайт экенбиз мындайды убактачы. Жабык эшикте билет экенбиз. А сиз келбей атасыз ага. Мына былтыр 300 миллион сомго чейин ошол чыр болуп аткан жерлерге акча каражаттарын бөлдүк, социалдык объектилер, жолдор жана башка коммуникациялар, инфраструктура салынып атат. Мына ушундай маселелерди чечип атабыз биз. Анан чакырсаңыздар, өзү келсин десеңиздер, анда келейин. 10 секунд. Түшкөч. Өзү бул чек ара боюнча маселени биз туруп көтөрбөшүбүз керек. Өкмөттү күн кылып бер, биз карайлы деп депутаттар. Өкмөт өзү келиш керек. Абдан иш оор болуп атат, абалыбыз кыйын болуп атат, карап бизге жардам бергиле деп. А сиздерден демилге рахмат. Кийинки сөз депутат Маматалиев Марлен Абдрахмановичте. Рахмат, Тастанбек Алексеевич. Эркин Шамшудинович, суроом сизге. Айтсаңыз ушул өзүңүздүн ишмердигиңиздө эң негизги 3 багытты белгилеп кетсеңиз, сизге кандай тапшырмалар коюлуп атат, максат кандай максатка жетишесиз жана кандай жетишкендиктерге жетишесиз, аягы кандай көрсөткүчтөр болот?
3 bağıtta ayta geçsem, birinci bu YAES'teki maseleler, ikinci bağıt investisyonu tartıp gelü, üçüncü bağıt ekonomika işkerlikke jardan beru, şart tüzü. Birinci bağıt boyunca, menin oyumça birinci ret bu Kırgız-Kazakstan'da, Kazakstan'ın ortosunda turgan çekeradagı bolgon köйгөйлөрдү чечкенге аракет кылыш керек. Экинчи багыт инвестиция боюнча бул жердеги биздин инвестициялык климатты, шарттарды оңдогонго аракеттерди көрүш керек. Үчүнчү ирет, үчүнчү багытта ошо ишкерликке биринчи ирет аймактарда ишкерлерге шарттарды түзүш керек. Менин оюмча бүгүнкү күндө финансылык институттарда каражаттар бар. Бир четинен, экинчи четинен ишкерликтерде долбоор, жакшы долбоорлор бар да, бирок тилекке каршы ошол каражат финансы булагынан каражаттар ошол долбоорлорго өзгөчө аймактарда аягына чейин жетпей атат да. Ошо кандай жол менен алып келишти? Мен өзүм баягы пикирлерим бар, ошону ишке ашырганга аракет кылам. Экинчи суроо, мына сиз банковский сферадан келдиңиз да, госипотеканын азыркы жүрүп аткан жумушуна кандай карайсыз? Ошол айтылып аткан процентный ставкаларды түшүргөнгө толук мүмкүнчүлүк барбы дагы? Азыркы пайыздык ченемдер акыркы убакта мен билишим боюнча төмөндөтүлдү. Мындан ары да төмөндөтүү жагын карап чыкса болот менин оюмча. Эң негизгиси бул ипотеканы айта кетсек, көбүрөөк каражатты таап келгенге аракет кылыш керек. Себеп дегенде муктаж болгон адамдар көп, ошонун баары канааттандырып атат да. Ушул госипотека боюнча айтайын дедим эле да, сизге сунуш берейин дедим эле. Сиз жакшыраак карап көрсөңүз, ошол жерде пайызды түшүргөнгө сиз мына банкир катары немелер бар да, выхлоптарчы. Керек болсо, эгер кааласаңыз, мен сизге ошол немени чыгарып берейин. 4%дан бере турган шарттар бар. Ошону бир карап чыксаңыз, анан первоначальный взнос деген да бир бале болуп атат да, ошол дагычы биздин жарандаргачы. Ошону дагы түшүрүү боюнча механизм да иштеп чыксаңыз жакшы болот эле. Бул аябай керектүү болот. Эске алам. Үчүнчү суроо doing business боюнча. Мына сиз өзүңүз айтып калдыңыз, ишкерлерди колдойбуз, инвест климат боюнча. Мына быйыл 70-чи орундан 8-чи орунга көтөрүлүп кеттик да. Бул боюнча кандай көз карашыңыз? Кечирээ, жакшы болду. Doing business. Doing business боюнча. Doing business боюнча негизи жанагы ишеним биримдик жаратмандык деген программанын алкагында 22-жылга чейин биз ошол doing business рейтинг боюнча 50 өлкөнүн арасына киришибиз керек. Бул маселени дагы мен изилдеп атам, мага бир аз убакыт берсеңиз, анан мен так жооп берем. Ушуну изилдесеңиз, doing business'ти эмнеге биз көтөрүлүп кетип атабыз кайрачы? 70-чи местодон 80-ге кетип калдык, анткени кабыл алган эле положениялар мыйзамдардын положениясы аткарылбай атат. Мен сизге анан дагы өзүнчө көрсөтүп койгом го, ошолор аткарылбай атат. Ошон үчүн биз кайра көрсөткүчтөр менен көтөрүлүп кетип атабыз да. Рахмат. Анан Муканович экен, сизге да айтып кетейин дедим эле, сиз айтып калдыңыз, азыр чек ара боюнча жана функциясын алдым депчи. Ошол жерде чек ара боюнча өзүнчө комиссия бар да, иштеп атканчы. Ошол комиссиялардагы иштеп аткан жанагы мүчөлөрдүн дагы башка функцияларын алып койбойсузбу? Бир гана ошол чек ара менен заниматься этип эле, чек арадан башка эчтеке кылбай эле койгула деп туруп, ошолордун функциясын алганга даярсызбы? Марлен Абдрахманович, ал жерде вице премьерден башка ал жерде представительство бар да бизде. Представительство бар, жана член комиссиялар бар, ошолордун баардыгы. Алар ошол бир гана ошол чек ара маселеси менен отурат. Чек ара маселеси менен отурат. Андан тышкары жана жер боюнча агенттиктеги жетекчиси Ботобаев аксакалыбыз, коллегабыз ал дагы ушул чек ара маселеси менен болуп атат. А так негизи азыркы потенциал менен иштесек болот да. Анан жанагы сүйлөшүү жолдорун, ыкмаларын билген мына Разаков деле азыр бышып калды. Баардын көрдү, кайсы жерде кандай сүйлөш керек, ким менен кантип сүйлөш керек, ар бир мамлекеттин кимиси кандай чечимди кабыл ала алат, кимиси чечим кабыл ала албайт, ушулардын баарын билип калды. Мен айтайын дегем, сиз жакшы чечим кабыл алдыңыз да, бир гана чек араны калтырдыңыз функциясын, бирок ал жетекчи катары анын 10 секунд. Комиссиянын мүчөлөрү бар да, ошолордун дагы функциясын карап чыксаңыз, ыйгарым функциялардан алып туруп эле чек араны эле калтырып койсоңуз, мен жылыш болот эле карайын дагы анын ичинде. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Алтыбаев Айнура Тойчиевнада. Рахмат урматтуу төрага.
Урмату Мухаммед Калыдыш кеч, мен суроолорум жок, мен колдоо ретинде айткым келет. Мен ойлойм, азыркы чечимиңиз туура. Приоритеттер коюлду. Чындыгында чек ара бул ар бир мамлекетке абдан маанилүү маселе, приоритеттүү. Ошон үчүн атайын вице-премьер бул маселе боюнча Исхак Разаковтун атайын көбүрөөк ушул маселеге иштеш туура деп чечилди. Ал эми бул дагы экинчи маселе экономика маселеси. Биздин ушу ЕС-те мүчөлүгүбүздө абдан маанилүү. Мен ойлойм, азыркы талапкер бул маселе боюнча компетенттүү специалист. Мен сизге Эркин мырза каалайт элем. Сиз мына көп кече дагы комитетте, бүгүн дагы коллегаларыбыз айтып атат айлык боюнча. Мен сизди ушул сиз патриот катары деп көрүп атам азыр. Биринчи иретте ушул мамлекеттин кызыкчылыгы, улуттук кызыкчылыкты ушу экономический союзда сиз туруп бересиз, мен ойлойм. Чындыгында айлык бул чоң маселе, бирок сиз азаматсыз, сизге ишиңизге ийгилик каалайм. Ал эми дагы Замирбек мырзага мен ишиңизге ийгилик каалайм. Чындыгында Кыргызстан тоолуу жерлер көп, мына көп баягы өзгөчө азыр жайында, жазында бул маселелер да чыгат. Алдын алуу иштерди көбүрөөк жүргүзүңүз. Мен ойлойм, биз дайым ушул баягы постфактум иштебейлик, МЧС алдын алуу ушул превентивный мераларды иштетсеңиз жакшы болот эле. Мухаммед Калыдышкевич, мен дагы эле ушул мына азыр руководитель аппарата, вы в ранге министра же тоже, функциональный анализды бүтүрүп оптимизацияны бүтүргүлө. Чындыгында биз башкаруу, да, башкаруу маселелерди чеч берелик. Административно-территориальная реформа. Рахмат каалоо тилегиңизге. Эске алабыз айткан сунушуңузду. Рахмат. Кийинки сөз депутат Бакиров Мирлан Исахбековичте. Чоң рахмат урматтарга. Урматтуу Мухаммед Калдышкевич. Урматтуу келе талапкерлер. Эркин Шамшудинович, эми сунушту жети өлчөп биргесип макулдук берсеңиз керек. Биз канчалык ийгилик каалабайлы, сиздин жумушту ишкерлер, биздин жарандар сезиш керек да, экономикалык. Азыр чек арада топтолуп жаткан фуралар боюнча маркировка деп атабыз, реестр деп атабыз жаңы ишканалардын кириши. Мына ушул боюнча кандай ой пикириңиз бар? Кыска убакыттын ичинде эмнени чече аласыз? Биринчи ирет жана мен айтып кеткенде Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда көйгөйлөрдү чечиш керек. Бүгүнкү күндө а жерде жанагы бажыдан тышкары комитет по доходам деген Казакстандын структурасы өзүнчө бир тартиптерди киргизип алыптыр. Ошонун жетекчиси бүгүн келет. Бул Кыргызстан тараптан бүгүн сүйлөшүүлөр жүргүзүлөт. Андан тышкары мына 21 февралда советтин отуруму пландаштырылыптыр. Ошол жерден дагы биз маселени көтөрөбүз. Дагы кошумча айта кетерим, бул ЯЭС'тин стратегиясы 2025-жылга чейин бүгүнкү күндө иштелип чыгып атат. Ошол жерге ошол жанагы механизмдерди киргизиш керек да. Мисалы ЯЭП'тин мүчөсүнүн бирөөсү кандай бир барьерлерди түзүп аткан болсо, ошол барьерлерди башка өлкөдөгү ишкерлер кандай жол менен обжалование кылып, ошол арыздар кандай каралыш керек, кандай чечимдер чыгарыш керек, кайсы убакытта каралып алыныш керек деген ушундай немелерди кириш керек да, тартиптердичи. Бул чек арада топтолуп калган фуралар боюнча кандай тоскоолуктар бар экенин анализ кылып көрдүңүзбү? Чечкенге мүмкүн болобу? Мен азыр изилдеп атам ошол маселелерди, ал оңой эмес экен, себептери көп а жерде. Атаандаштык да бар, баягы Казакстан жактан баягы башка кызыкчылык бар. Рахмат. Аз убакыт берсеңиз мен толук маалымат берейин. Эми албетте бул жер эми банк эмес, убак сатып менен иште баланс чыгарып кете турган жер эмес. Бул жер өзгөчө подход талап кылат. Ишиңизге ийгилик каалайм. Рахмат. Өзгөчө кырдаалдар боюнча Сабир Марипович, биздин эң негизги көйгөй бул уран калдыктары калган хвостохранилищелер. Борбор Азияга коркунуч туудурган, эл аралык деңгээлде бир көйгөй жаралып турган маселе. Эмне жумуш болуп атат, эмне жумуш кыласыз ушу боюнча?
Мирлан Сакбекович, туура айттыңыз. Бизде жалпы Кыргызстан боюнча 92 хвоста хранилиши бар. Бүгүнкүндө алардын акыбалы боюнча алдын алуу иштери боюнча мен бүт өзүмүн күчүмдү жумшаймын. Андан сырткары ошол өзүңүздөр билесиздер, МАГАТЭ эл аралык уюму бар. Андан сырткары МОТО уюмдары бар. Ушул уюмдар менен тыгыз иштеп, бир эле бюджеттик каражаттарды карап отура бербестен, биз ушул өзгөчө кырдаалдарды жоюу максатында эл аралык финансы институттарынын акча каражаттарын да тартып, элге ошол табигый кырсыктарды алдын алуу боюнча толук иштерди жүргүзөбүз. Менин планым дагы ошондой, биринчи кезекте ушул алдын алуу иштерин жүргүзүү. Рахмат. Өзүңүзгө маалым болгондой, эң коркунучтуусу Мухаммедкадыр Чекеевич, бул жерде Майлисай шаарында Минкушта туюксуу түздөн-түз, эгерде Минкуштагы ачылган болсо, ал барып туруп Нарын дарыясына куят. Нарын дарыясы менен барып туруп кай жакка кетет, баарын өзү жакшы билесиз. Ушул багытта жумуш алып барсаңыз, маселе дагы бар бул жерде. Ошол эми бул союздан калган мурас болуп атат. Орус тараптар каражат салган, ал жерде дагы маселе бар. Оңго солго кеткен учурлар бар. Ал боюнча дагы маалыматтар келип түшүп атат. Анда учур келгенде айтабыз, эске алып бир жыйынтык чыгарат деген ойдобуз. Ийгилик. Рахмат. Кийинки сөз депутат Мамутов Талант Турду Маматовичте. Рахмат, Дастанбек Асбекович. Эркин Шамшудинович, айтсаңыз, ошол кызматка бара жатып, мына көп жыл ошол каржы системасында иштедиңиз, насияларды берүү жөнүндө багытында иштедиңиз. Каржы жана насиялар саясатын өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк барбы? Себеп дегенде ошону өзгөртмөй сайын чоң бир ийгиликтерди жаратууга болбойт деп ойлойм да. Биздин банктар, системалар мүмкүнө ломбардтан айырмасы жок. Чынын ачыш керек да, ломбардтан эч кандай айырмасы жок. Залогту алат, анан акча каражатын берет. Ошол учурда жанагы мүлктөрү бар адамдар гана кредит ала алат, калгандарда мүмкүнчүлүк жок. Ошол насия берүү саясатын өзгөртүү боюнча биз көз карашыңыз барбы сиздин? Рахмат сурооңузга, талап турдум Алмаш. Абдан туура айтып атасыз, көбүнчө бүгүнкү күндө насиялар берилип атканда бул ломбардтык принциптер менен берилет. Менин оюмча жаңы инструменттерди киргизиш керек. Биз Орус Кыргыз өнүктүрүү фонду жана проект каржылоо мизанин кредит капиталга инвестиция деген жаңы пилот катары долбоорлорду киргизип баштаган болчубуз. Ушул тажрыйбаны, ушул практиканы кеңейтиш керек. Мына бул былтыр аймактарды өнүктүрүү деп 2 миллиард сомдун ичинен 500 миллион сом берилген болчу. Ошол акча дагы ошондой жаңы инструменттер менен колдонууга багытталган болчу да. Жалаң эле ошол күрөөнү кара бербестен, долбоордун өзүн карап, кирешелүүбү, ошол ишке ашырыла турганбы, ошону баалап туруп, анан кийин каражаттарды бөлүш керек деген ушул жаңы принциптерге өтүп баштаганда ошону кеңейтиш керек менин оюмча. Эркин Шамшудинович, ошол жана залогко келип такалып турат да көп нерсечи. Ошонун 30% частичный транш менен 30%, анан 30%, анан дагы 30% кылып ошого жараша бир саясатты өзгөртсө бир топ өзгөрүүлөр болот эле да. Освоение да жакшы болот эле. Бир карап көрсөңүздөр. Эми сизде тажрыйбаңыз көп бул багытта. Биз чоң бир жаңы өзгөрүүлөрдү сизден күтөбүз. Ишиңизге ийгилик каалайбыз, албетте колдойбуз сизди. Рахмат. Анан Замирбек Марипович, сиз дагы мына өкмөт иштеп көп тажрыйба топтодуңуз. Бир чоң министрликке баратасыз, өтө жооптуу министрлик. Техникаларды өзүбүз алып, МЧСтенчи өзүбүз ошол астына алуу, кооз абалда астына алууларды бир колдонсок жакшы болот эле да, алда канча чыгымдар азаят эле. Ушул техникаларды, технический базаны бекемдеп бир иштерди алып барсаңыздар, биз палатада карап силерди колдойт элек да ушул багытта. Ишиңизге ийгиликти каалайбыз, сизди албетте колдойбуз. Жалпы Кыргызстан үчүн жакшы ийгилик жарат. Рахмат, талант Турбаевич. 10 секунд. Албетте чоң жоопкерчилик, ошол жоопкерчиликти ишиңерге силерге чоң ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Рахмат.
Рахмат, кийинки сөз депутат Матраимов Искендер Исмаилович. Рахмат. Мен эки кандидат тең болду. Мен бир суроо бергим келет да Замирбек Марипаевичка. Кече интернетте чыкты, сиз өз каалооңуз менен жумуштан кеттиңиз. Же вице-премьерликтен эмнеге кеттиңиз? Искендер Исмаилович, мен өз каалоом менен ошо вице-премьерлик кызматынан кетип атам. Бул боюнча мына 2 жыл мен өзүмүн күчүмө, өзүмүн тажрыйбамы, акылымы ушу өкмөттө иштеп, өз мүмкүнчүлүктөрүмө жылдырып көрдүм. Эми премьер-министр тарабынан дагы сунуштар болду. Ушул өзгөчө кырдаалдар министринде иштешели, чогулшели деген мен ушуга макул болдум. Жок, бул жерде бир жөнөкөй эле бир положение дейбизби бар эле да, Мухаммедкали Дүйшекеевич. Сизди переходным деп койсо болбойбу эле? Өз калоосу менен кеткен адамды сиз кайтып бул жумушка чакырып атасыз да. Значит, бул өкмөттө вице-премьерден иштей албай, мен жумуштан кетип атам деп атат. Туурабы? Искендер Исмаилович, бул жерде мындай юридикалык процедура бар да. Мисалы үчүн бүгүн Асрандиев Эркин Мырзаны алып келиш үчүн бүгүн анда өзүнчө Аскаровду алып келип МЧСге коюп ал бошоп силер колдоп бошоп келгенден кийин президентибиздин жарлыгы чыккандан кийин кайра келишибиз керек булгачы. Кайра вицендин ордуна дагы кандидатура алып келиш керек. Ошон үчүн процедураны жөнөкөйлөштүрүш үчүн ошондой алып келдим. Жок, юридикалык жактан туура болуш керек да. Анда сиз суроо беришиңиз мүмкүн. Бүгүн тиякты МЧСге колдой элекпиз. Аскаровду. Жумушчу ордуну вициники бошой элек. А Асрандиевди кантип алып келип алдыңар деген суроо болот да. Юридикалык жактан. Ошон үчүн ушуну туура кыла албайбыз. Же болбосо арызды в связи с переходом на другую работу деп жазса туура болмок деген айтып атам да. Экинчи бир кызык бир жагдайды айтайын деп атам, Мухаммедкали Дүйшекеевич. Мага кече Карасуу акимчилигинен кат келип түштү да. Карасуу районунда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аймактарды дотациядан чыгаруу багытында тапшырмаларды аткаруу максатында Карасуу райондук аймагында жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын жергиликтүү бюджеттерин толтуруу аларды жылдан жылга көбөйтүү максатында райондук мамлекеттик администрациясы менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары тарабынан бир топ жумуш аткарылды деп бул цифралар жазып атат дагы. Анан сиздин финансы министрликке жазып атат. Бул 2018-2019 Касым Али премьер министр болгондо да жазып атат. Азыркы премьер министр Жээнбаевага дагы жазып атат да. Урматтуу министр, биз ошо өкмөттүн тапшырмасын аткаруу боюнча жумуштарды аткарганыбыздын себебинен биздин 4 айыл өкмөттү дотациядан чыгарып койгула деп 2 жылдан бери суранып атат да. Минфин 2 жылдан бери буларды дотациядан чыгарбай жылда 37 миллион сом акча берип атат. Акимчилик суранып атат. Ай, бизди дотациядан чыгарып койгула. Бизге правительный грант кереги жок. Биз өзүбүздү 10 секунд. Өзүбүздү өзүбүз каржылап атабыз. Ушу жетпеген акчаны башка бир регионго бергиле десе, Минфин жок, мен силерге правительный грант беребиз, ушу акчаны алгыла деп атат. Он секунд. Ушуну толуктай бүтүрүп коеюн. 10 секунд. Бул нерсеге мен түшүнбөй калдым да, акыры кечеден кийин кат жазган экен. Вице премьерге дагы. Анан мен бул катты алдым, ал киши кетип атат, ал киши башка кишиге кат жаз дедим. Бүгүн рахмат. Биздин программабызда тескерисинче айыл өкмөттөрдү дотациядан чыгаруу боюнча мына быйыл айттык. 40 айылдан кем эмес дотациядан чыгарышыбыз керек да. Ар бир губернатор, областтын жетекчиси акимдер менен айыл өкмөт менен иштеп бизге бюджетибизге абдан чоң мындай жакшы таасири болмокто. А мен уккан эмесмин, мен азыр териштирейинчи аны. 10 секунд. Мен бул эми Минфин уккан эмесмин деп сизип отурасыз. Минфинге кат келип атат, эки министрге жазып атат, ал орун басарына берсе керек, орун басар бир начальник управления берсе керек. Эми ушул жерде Минфиндин бүгүнкү бири биринде болгон бир
Rahmat. Ben terştireyim ana, cevap veremez. Terştiriniz. Terştirem. Giyinki söz deputat Juraev Sadalimcan Marufovichte. Rahmat. Urmattu tovaga, urmattu deputattar, urmattu Muhammed Khalidovich. Men koldoyum, ekov teng, ekov kandidaturalı. Men çıstı dile koldo üçün et birekte sözdör var da. Mana urmattu Erkin Şamsudinovich. Вы же будете экономику курировать? Да. Я бы попросил вас уделить особое внимание Баткенской области. Потому что для вот по развитию регионов, вопросу развития регионов, самая большая проблема, и вопросов очень много Баткенской области. Самая большая миграция, как внутренняя, так и внешняя, это в Баткенской области. Чтобы остановить миграцию, чтобы поднять экономику региона, надо открыть новые рабочие предприятия, создать новые рабочие места. Это единственный путь, как можно остановить иммиграцию и поднять экономику. Пока регионы сами не начнут зарабатывать, мы поднять регионы не сможем. А как они будут зарабатывать, мы должны им построить новые рабочие места, создать должны новые рабочие. Я попрошу вас вот в этом направлении Баткенской области особое внимание уделить. Хорошо. Анан Замирбек Марипаевич, мен сизди колдойм. Биз чогу иштеп калдык. Я много раз поднимал вопрос по селеотводному каналу города Кызылкия. ГП Темир жолу свою работу они выполнили. Вот МЧС никак с мертвой точки не сдвинется, да? Ошону давайте мы с вами спланируем как-нибудь. В командировку вместе съездим, на месте вы сами посмотрите, насколько там очень сложная ситуация. И я думаю, вы вот уделите свое внимание для берегоукрепительных работ, надо вот этой селеотводной Джалсая, надо особое внимание уделить тоже. Это протекает... Он секунд. Оно через город Кызылкия протекает и Кадамжайский район. И город Кызылкия, и Кадамжайский район надо вместе посмотреть. Я вас поддерживаю, Иштеринге игилик. Рахмат, сайдамзам. Кийинки сөз депутат Рыспаев Кожобек Жачыбекович. Рахмат Дастан Ачыбекович. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу Мухаметкалы Шүкөевич. Эми Эркин мырза менен Замир мырзаны биз билебиз. Менин каршылыгым жок. Жакшы тандоо болгон, бирок кичине суроом бар да. Мухаметкалы Шүкөевич, мына ошол Эркин мырза баратканда эле блок ушуга тиешелүү жана Камчыбек Жолдошбаевич берген суроо боюнча да сиз билесизби, жер жерлерде бүгүнкү күндө Кыргызстан жарандары атуулдары чогулуп азыр жыйналыш өткөрүп жүрүшөт. Мына мурда күнү Кочкордо өткөрүштү да, логистикалык центр боюнча. Түшүндүрмө иштерин ачар. Телевизордон 24-төн Алатоодон бир кайрактаган нерселерди кечке көрсөтөт. Мына ушул логистикалык центрдин макулдашуусу, кандай шарттар менен, эмнеге 49 жыл, эмнеге 200 гектар? Бүгүн 4000 кытай келсе, эртең 4049 миң болбойбу? Эмне үчүн 49 жылга деген көп суроолор туулуп атат да? Анан ушул шарттар кандай менен кандайча болот да келечекте бул экономический блок да. Сиз айтып атасыз, момунча доход түшөт, момундай деп, бирок коркунуч жагы да бар да өзүбүз ошо жагын карап атабыз. Кожобек Жайчыбекович, бул жерде корко турган эч нерсе жок, эгер ар ким өзүнүн мыйзамда жазылган милдетин аткарса. Ал жерде мисалы үчүн канча жараан, эгерде чет жактан келген инвестиция болсо, канча жараанга башка жарандыгы бар адамдар, мисалы Кытайдан келген инвестор канча Кытайды алып келсе болот, ошол мыйзамды кармашыбыз керек. Ал жерде биз келишимге жазабыз. Канча проценти гана Кытайдын жараны же болсо башка жарандар келишет. Ошондон кийин бизде кызматтар бар да, ошонун баарын текшерип, убагында рейд кылып, убагында инвентаризация кылып, текшерип турсак эч кандай проблемасы жок. Мисалы токендерде иштеп эле атпайбы? Убагы менен, маал менен жанагы чек арадан кирип атканда кайсы жаран канча кирди, бизде статистика бар да. Ошону барып эле текшерсе чыгат, аны баягы басып алат экен, анан көбөйүп кетет экен деген бул туура эмес нерсе. Биз мыйзамды аткарсак эч кандай эч нерсе болбойт. Ошону түшүндүрмө иши жакшы жүрбөй атат, Мухаммедкалы Шүкөевич. Дагы күчөтөлү. Күчөтүш керек. Ооба, күчөтөлү. Рахмат. Кийинки суроом мына бул Жалал Абадта Кара Дарыя, бизде Чүй каналы, Чүй суусу. Ошонун жээги менен бизде чек ара бөлүнүп, ошол жээги менен эсептелет.
Biz öz közümüz bilen görüp geldik. Bugünkü günde dağıyla oşol jeyektirinden kum şağıldar alın odat. Adnaka zakon bar. 13-cü yıl çıkan 500 metre alı salış kerek degen. Kazaklar öz çağın setka menen taş menen bekemde atışat. Bizdikiler kum menen şilep kot. Bir neçe miñ degen gektarlar şunta oturup kete beret da. Uşuğa köngül bursanız, Amir Mırza, siz baras. Bargandan şol suunun nugu. Bizde toğ taş, kum degen toltura. Moş berbeyiz. Oşo toğ taştan kasıp o şaktan iştetsin. Zatır atı köyrek bulut. Бирок ошо шартын караш керек да. Биз минтип отурсак чек арабыздын баарынан жерибизден айрылып калабыз да ошо үчүн. Ушул жагын караңыздар. Чоң рахмат. Рахмат. Сөз кезеги депутат Карашева Алазым ишти. Рахмат чоң. Мухаммедкул Шөкеевич, мына 1,5 ай мурдан декабрь айында мен ушул маселени да көтөрдүм эле. Кантип өкмөттөгү укук коргоо органдарын тейлеген вице-премьер-министр экономикалык маселелерди жолосом Евразиялык экономикалык союзду тейлейт депчи. Мына бүгүн абдан туура чечим болуп атыптыр. Ушу вице-премьер-министр экономиканы тейлегенге Евразиялык экономикалык союзду берип аткан. Менимче эми жакшы бир мындай жыйынтык болот деген менде терең ишенич бар. Анан айтайын дегеним мына Россия Федерациясына 11 айдын жыйынтыгы менен экспорт 22.7% төмөндөп атат да. Ушуну анализдедиңер эмне себептен? Азыр эми статистикасын жаңы алып атабыз биздики. Бизде деле төмөндөө бар негизи. 5%га чейин экспорт биздин бирдик менен импорттагы экспорттагы 4.5-5%га чейин азайды. Анан биздин Россиянын статистикасы боюнча кайсы товарлардан кандай болуп азайганын азыр беришет бизге. Мухаммедкул Шөке, сиз ЕАЭСте туура импорт 5%, экспорт эми азыр эле төмөндө. Бирок Россия Федерациясына өзгөчө көңүл бөлсөңүздөр да, себеби ошону колго алыш керек. Мына мен анализдеп чыктым. Биринчиден кийим тигүүдө мына Швея ошондон 48% төмөндөп атат. Анан кийин мына лампа накаливания, Малисус электрон лампасынын лампа заводунун продукциясы кетпей атат. Андан кийинкиси мына пахтанын өндүрүшүнөн дагы экспорт абдан төмөндөп кетип атат да. Мына 3 багытты өтө катуу колго алыш керек. Анан экинчи айтайын дегеним мына чек ара маселеси боюнча Мухаммедкул Шөкеевич, сиз мына жакында эле биз жашыруун жогорку кеңеш жыйынында карадык. Сиз токтомду ушул бир окуп чыктыңызбы? Жогорку кеңеш токтомун мындай бир дыкат бир окуп чыктыңызбы? Ал жерде акыркысынбы же мурунку берилгенди? Акыркысынбы? Акыркысын окудук, Жеңиш Парк Чөкөйсү окудук. Анда ошол чечимдин түшүндүрмөсүндө өтө мындай катуу сын пикир айтылып атат да өкмөттүк комиссияга. Чем жашыруун карадык, мен айтпай эле коеюн. Ушуну бир абдан внимательно окуп чыгып туруп чара көрсөңүз, комиссиянын деген ишин абдан күчөтүш керек. Ошол сын пикирди көргөндө өзүңүз ошону түшүнөсүз деп айтам да. Ушуну бир карап чыксаңыз. Алаз эмиш, бүгүнкү вице-премьерди чек арага эле кал дегенибиз ошол сиздердин дагы ошол жерге жазылган нерселерди аткарып атабыз да. Ошол жерде жазылган да, көңүл бөлүнбөйт, аз болуп атат деген маселелер жазылган, каражаттар бөлүнбөйт деп. Ошонун биринчиси ушул вице-премьерди ошо чек арага гана байлап атканыбыз ошо болот. Өкмөттүк комиссиянын иши боюнча абдан көп сын пикир бар да, ушуну жакшылап карап койсоңуздар. Анан өзгөчө кырдаалдар боюнча азыр негизги маселе барса кайсы жерге барса габион сурап атат да, сетка сурап атат. Эл өзүбүз чыгып, өзүбүз куруп алабыз, бизге габион эле берсеңер деген суранышты кылып атат. Биз ошону менен камсыз кыла албай атабыз бүгүнкү 10 секунд. Анан мына ушуну габионду деген бир октябрь, ноябрда эле тендерин өткөзүп, январда биз габион куруп калбасак, мына мартта кереги жок болуп калат, суу кирип келет. Ошону бир январдан баштап бере турган кылып койсо жакшы болот эле. Абдан туура маселе, Алазимович. Муну мурунку министрге да көтөрдүк эле, силер ноябрдан баштап февралга чейин жанагы жээктерди күчөтүү боюнча, калыбына келтирүү боюнча иш болуш керек. Андан суу кирип кеткенде анын кереги жок. Мына азыр эми Замир Марипаевичке да ошондой талапты коюп атабыз, ушул программаны иштеп чык деп. Бир жылда айтып атабыз, Алазимович. Бир жылда канча жээк, канча километр жерди айыл өкмөттөгү, райондогу жана эл жергиликтүү эл өзү колдоп атпайбы? Алазимович, 10 секунд жыйынтыгы. Жергиликтүү эл өзү колдоп атат, ушунун баарын демилгени жардам беришибиз керек да биз. Мына эң жакшы айтып атасыз, мына 2 миллиард 350 миллион сомго чыгып атыптыр да бюджет. Муну пайдалансак болот да бүгүнчү. Ошондо канча маселени биз мына ноябрь, декабрды туура айтып чечип коет элек да, абдан жерде. Рахмат. Рахмат. Сөз кезеги депутат Иманалиев Ханой Капашев ишти. Рахмат. Урматтуу премьер-министр, сизге бир 2-3 сунуш, анан кийин суроом вице-премьерге болочок.
Birinciden eksporttuk sayısat bence hükümetin programması var 2022 yılı için. Öte çiğki yazılgan, hoşuma bir karar verseniz. İkinciden biz prezident bultır kızılda da, bu yıl kızılda da sanareptleştirü de jarayaladı. Bırak iş tüktü bu polnomoşin organ yok. Oşun için canı vice primerge oşol polnomoşin verseniz. Ekonomikalık sayısat yana sanareptleştirü önce vice primer olsa. Üçüncü sunuş canı geletken evde özgürce kırdalar ministerliğine baylanıştı. Bizde kırsık tabii ki kırsıklar. Jazda olup da. Ama akçanın bağırın diye maydaran böyle başlayız. Kapitallık salımı, büjetke girgen akçanın ele 80% biz hazır Mart, Aprel'de bölsök. Canağı Berek Ukrepet'in işleri de, aldın alıp olatın işleri de az yürgüz olup da. Lekte. Bu sizin oğluğustan gerekti onlarsa. Ben hazırlıkla sunuş kılıp atkan Erkin Şamşudin işte koldayım. Hükümetlik aparatta, prezidentlik aparatta işleyen. Vice primerlerin içinde birinci yolu profesyonel ekonomik gelip atıp. Onun için oldu. Üç sorun var sizge. Üç masanın çeşmeyin ekonomik değişiklik bol boyut. Birinci men çıktı oldu. 92 yılı privatlaştırıp gelirken saraydı, dükkündü, talaş dükkündü hazır kaçayım var. Anda üçürde ekonomik önük boyut. İkinci investisyonu oldu. Sultan Sarı'dagı, Kazarman'dagı, Adbaşı'da okuyadayım biz investisye geliyor. Üçüncü memlekettik mülk. Kırgızistan'da 700'den aşık memlekettik işkana var. 80% taptakır kireşe vermeydi. Az memlekettin dükkündörü var. İş başkarmasçılığın tiki hoş pazarın yanında kamoktoru var. Bu gülkü. Rınık zamanında mamaleket dükönçü ol işte otkana. Oşoko baylanıştu sizin sayısı kanday olat. Törtüncü elektronduk komersiyatsa. Eğer de Kırgızstan'da yıldık ösüş ekonomikada 3-4% olsa elektronduk komersiyatlaştıru Kırgızstan'da hazır. 80% ösü otat. Oşo oyunca canı vice primerin hareketleri kanday olat. Anan primer minister urmattı. Bu yıl VUTO'a bizden atçot berler. Biz Evraziyesk 10 sekund. 5 yıl bolgonduğuna baylanıştı. Biz VUTO'nun gevri ejilerini bustuk. Oşoko baylanıştı. Çoğun ayıptı tülöşürüz gerek. Ekspertler atadat 250-300 milyon dolar. Sülöşürlerdi 20 yıl güzet. Oşoko Kırgız hükümetinin dayar. Şimdi bu dolaşıydı. Bütküldüğünde ölük. Soğuda uyumu boyunca meselenin işte vatavuz hazır. Hazır da siz aytkan faktalar var. Buna bir gelişimdi sülöşürlerdi жүргүзү менен кара чечиш керек да жана андай өзүбүз алган милдеттердин кээ бир пункттарында проблема бар да. Аны эми азыр ачык айтып бере турайын. Эгер туура түшүнсөңүз. Рахмат. Сөз кезеги депутат Аттокуров Данияр Бексултановичте. Чоң рахмат Мирлан Сапекович. Саламатсыздарбы урматтуу жыйындын катышуучулары. Мухаммедкалы Дүшөкевич, сизге бир канча бир убакыттан колдонуп суроо берейин деп атам эле. Мына азыр биз саат 11:00 бая балыкчы корумду жол салынып атпайбы? Ошолор иштеген жумушчулар келип атат да, саат 11:00 азыр депутаттар менен кезигебиз да. Алар айтып атат 8 айдан бери айлык ала элекпиз депчи. Ошо маселе боюнча бир кабарыңыз барбы? Азыр ал жолго акча каражатын бөлүп атабыз да жаңы бюджеттен. Бул жерде эми башынан башталып туура эмес берилген тендердин өзүнүн иштеп атканы да. Биз ошону эми Кытайдын компаниясы Лонхай менен соттошпойлу, эптеп бүтүрөлү деген гана нерсе менен келебиз. Же болбосо мамлекет аларга карызы жок өзү. Алар өзлөрү башка бир туура эмес жактарга акчаны жумшап башка жакка колдонушкан да. Ошон үчүн айлыгы да берилген эмес. Жана субподрядта жүргөн компаниялар өзлөрүнүн акысын да алган эмес. Анан азыр жакында бөлөбүз акчаны. Ошо менен ал жерден өзүбүз көзөмөлдөп барып жана карыздарды төлөтүп бербесек фирманын тиги эсептик счетуна түшүп эсептик банкка түшкөндөн кийин эле каалаган жакка жетип кетирип атат. Ошону көзөмөлдөп анан элге алып барып берилди. Эми бирден бири айтып атышат мына налог менен соцфондко карыз берет да ошол жака эле алып кетип атышат дейт. Счеттордун баары арестте депчи. Анан кийин Мухаммедалы Дүшөкевич мына ушу жумушчулардын эми 8 айлык айлык майнасын төлөп койчу э. Ошону бир контроль кылып койсоңуз. Анан экинчи маселе мына Кытайда болуп аткан коронавирус боюнчачы. Мына президент дагы сиз дагы жыйын өткөрдүңүз. Мына баякы жакында эле 18 жараныбыз келди Кыргызстангачы. Муну мен туура деп эсептейм. Анан кийин мына алардын майрамы да бүттү. Жакында эми Кытай ишкерлери келе баштайт да. Мына азыр авиасообщениянын бүт баарын жаптык. Эми канчага чейин кармайбыз ушунучу? Анткени баякы коркунуч маселесин эме атат да элдердин арасындачы. Бул вирус боюнча Кытай мамлекети өзлөрү чоң чечим кабыл албады. Мисалы үчүн өзлөрү бүт транспорттук каттамдарды азайтты, башка мамлекеттерди азайтты, биз да жаптык. Анан ошол оорунун өзүнүн өнүгүшү кандай болот? Азыр эми дарыны таап дарылануу методдорун алып чыга турган болсо ал коркунуч азаят. Ошого жараша кылабыз да. Бирок азыр эми жана өзүбүздүн жарандарыбызды алып келүү боюнча эч кандай жолду жапкан жокпуз. Өзүбүздүн жарандар
Anan bayağı Kıtay'dan alıp gelgen tavar taşıgan bizden jarandar maşinalar toktotpay giyireyiz. Buna tündö de girdi. Gire baştaştırdı. Anan em alardın bağırdı. Jarandar boyunca eşkanday masale jok da mı oşol? Başka jarandar boyunca da? Başka jarandar bolsa diplomatlık korpusta iştegenderi bolsa em alardı koyu verip atabız. Anan bizde proyektlerle iştegenderin barın tekşerişimiz gerek de anan koyu verişimiz gerek. Em al... Ar bir jaran özünün densoğluğu için nömetet birok jana inkubasyonlu periyot degen barın tekşerip oorusu bar bu jok kuşlarım barın tekşerip atabız. Jakşılap bir gözömmel karap alıp koysoñuz taranan kiyin em misal üçün siz premier minister bolup bul экономиканын саясатты сиз багыттайсыз да туурабы? Мына вице премьерлер ошону аягына чейин жеткиришет да. Анан мен да бир чечим туура деп ойлойм. Мына Эркин Шамшудиновичти да чогуу алып мына ошо экономика тармагын карап атасыңар да. Анан кийин бул кишиде да опыт көп. Анткени анан кийин дагы бир жерин айтып кетсек, мына биз ЕСке киргенибизге 5 жыл болду. Биздин экономикабызда ишкерлерибизде даяр эмес экенибизди көрдүк, туурабы? Анан кийин мына Кыргыз-Россия фондун жетектедиңиз. Көптөгөн 110 миң деген 20 миң деген долбоорлор келди, бирок birden bir Rusya Kırgız fondu bu eksport orientirilen produksiya turabı eksport geçiyor depşe ama bayağı içki öndürüştür de vardı. Oşu jakarla otat bir oğanı bayağı memleketlik banklar arkalı otasınlar bir oğ bayağı ile az summa da otat da 10 milyon 15 milyon yılına depş. Anan gelgende bayağı aircraft nakçası yok. Başalısı da komerski krediter de alayırlı de paların payızın menden jakşı siz jakşı ülesi turabı. Anan bayağı içki öndürüştük görük salın kalışız gerek yok. Birden bir bağıtınız çem sizde o put var. Misal üçün ошол эле тоо кени болуп 10 секунд. Рахмат. Ал жергесинде баягы мал чарбачылык, дыйкан чарбачылык, бирок калганы калып калып атат да. Эми өзүңүздөр билесиңер, экономикалык локомотив бул кичи ичи орто анан кийин чакан бизнесте. Туурабы? Таня Бексултонович, туура маселени көтөрдүңүз. Бул Эркин мырза менен сүйлөшүп атканда мындай маселени койдук. Мен айттым да. Siz hazır fondun yetekçisi katarı ekonomika göz karışığınız hoşunda olacak. Fondu kanıt baş karış gerek. Fondun üçülüştüğün gevirin bildiğiniz gevirin bilgen yoksuz. Hazır ayıta otağız. Buna ekonomikaya cevap verip investisiya tartu maselesi sizge cüktül gönden giyin. Hazır hem üstün ön karaganda fondun gemçiliklerin bağırı çar. Anan hoş onu için bile sistemi. Hem sırtın görü alganda hem kanıt ondoş gerek. Hoş onu testte çeşimleri çarşımız gerek. Sonra siz ayıta otkan bir жылда мына быйыл сүйлөштүк, бир 100 миллион доллардан ашык тап келебиз дедик, э? Ошол фондко бөлүнгөн Россия тараптан бөлүнгөн акчаны. Мен ойлойм, ал жетишсиз. Биз 150-200 миллион долларды быйыл алып келишибиз керек. Өзүбүздүн экономикага алып келип, өзүбүз иштетүүбүз керек. Эми азыр ичиндегинин баарын билет, эми тышын бүтүрсүн да. Ушуга алып келдиңиз. Рахмат. Рахмат, сөз кезеги депутат Нурматов Куанычбек Советовичте. Рахмат. Мухаммед Калой Дүшекевич, сиздин алып келген эки кадрыңызды тең колдойбуз. Замирбек Марипаевичти дагы ошондой эле Эркин Шапшудиновичти септегенде сырттан келген жок. Ошол эле ишти иштеп жүргөн жеринен таанымал иштери бардыгыныкы, экономика жагынан дагы Замирбек Марипаевичтики МЧС боюнча бүт кайсы жерде сел алат, кайсы жерде кандай көп кубаттуу үйлөр кандай болот, бардыгын билет деп ойлойм да. Эми Замирбек Марипаевич, сизге мен кошумча айтып кете турган нерсем, келгениңизден кийин сиз обязательно аракет кылсаңыз, мына шаарда көп кабаттуу үйлөр курулган, жакшы, бирок жанагы өрт өчүрүүчү машиналардан жок болуп атат да ушу көп кабаттуу үйгө. Ушуну сунуш кылсаңыз. Анан кийин мына биз туризмге катуураак киришип атабыз. Туризм боюнча биздики тоолуу жер болгон үчүн жол кырсыгы көп болуп атат. Тоолордо көп, ушуга санавиацияга киришсеңиздер да. Мухаммедкалы Дүшекевич, мына биздин Россияда жүргөн жарандарыбыз өткөндө жол кырсыгынан үчөө төртөө каза болуп, бир экөө больницада жатып калды. Ошолорду алып келиш үчүн аябай оор абалда. Биз кайрылдык да Кыргызстан мына авиа трафикке кайрылдык. Ошол жерде Аскаров Олег Бакеевич деген бар экен, Москвадагы өкүлү Эгембер деп. Эми рахмат айтып кетейин, биз парламент антынан аябай жакшы жардам беришти. Эми ушул биздин жарандарды бир бекерге алып келгенге, Груздвестаны, ушул боюнча бир поручение берип койбойсузбу, токтом чыгарып бир жазып алсаңыз жакшы болот эле да ушул боюнча. Анан эми Замирбек Марипаевич, мына сел алган жерлерди жакшы билесиз да. Биздин Арава районду жакшы билесиз. Ошол жерде жер жок. Элдердин эгин алган жерлерин сел алып кетип атат, ошону тосуу боюнча карап берсеңиз жакшыраак болот эле. Эркин Шамшудинович, эми сиз билесиз, азыр экономика боюнча иштейсиз. Ошон үчүн жанагы по привлечению инвестиция менен ГЧПны экөөнү чогултуп бир эле отдел кылбайсыздар, экөө эки жака бол. Ошонун ичиндеги мыйзамында оңдоп чыгыңыздар. Ошол жерде жанагы инвестор келсе, ого тендер дегендерди киргизип алыпсыңыздар да.
Anan gün canağı selkoz nemegin boyunca cumadı da yer var. Oşanlı logistik center. 10 sekund. Industrialni park kuruş boyunca. Anan hiç kanday çeçimi yok bol vatatta. Uşulardan bir çeçimlerini çıkarıp, anan canağı pirgranişin yerlerde öz üçü boyunca bir jakşırak karasanız jakşı olatılar. Sebtegen de Kırgız Orus nemede fontunu iştep geldiniz. Azır deli sizin aldığınızda olup kalışı mümkün de hoş olur ne pasırın. Rahmat kalı tüleğinizde. Çoğun rahmat. Transformasyon masalesini ardayım götürüp, ce barca yok deyip cevabını berip koysanızlar tura olup. Söz deputat Baymurat Kaldırbek Şakir işte. Rahmat. Yılan Sakbekeç, salamastar, urmatlı deputatlar. Urmatlı Muhammed Kalı Dişekeç. Muhammed Kalı Dişekeç. Siz özü, ben sizde İlgirten bilem de, jaş kezinizde. Mıhtı kişisiz. Birok siz azı premier ministersiz. Siz kaysı kadrlarda alıp gelseniz, kanday işteyt, kanday rezultat beret, al kişiler emez, siz cevap veresti, Muhammed Kalışakaç. El deputatlar da sizden soraydı. Ona siz menen köp işteyiz biz, köp maselelerdi, alıp çıkağız, koldoysuz, birok, министрлердин, департаменттердин көп иштебегенин тартип жоктугун өзүңүз жакшы билесиз. Туура Мухаммед Кылычбекович. Баягы акыркы маселе до сих пор чечилген жок. Инвестор келди, прямой инвестор. Кайра кетти. Офисин жаап койупчу. Эми ошондой келген инвесторлор бизде иштебесе, калбаса, депутаттар айтат, баарыбыз айтабыз дайыма. Biz gelgen investorlarga yerlerimizde svetti, kanalizasyonu bardygyn alıp kelip koyup, daptayargy mana o jerge kurgun, kura turgan fabrikangdy, je bolsam köp kabattuu üylördü dep aytabız. Birok oşol biz sunuştagan maseleler da sık bor bitken joktu. Oşol maseleni em jaŋ gelgen vicepremier jakşılap karash kerek. İgilik kalayım Erkin Şamşıdinovichke. Askarbek Maripayevich, size mayırdan özkön jigitsiz, bardygyn jakşı bilesiz, akim bolup iştegensiz. Men Suzak boyunca bir aytıp keteyin dep atam. Suzakta mınabu Көгарт дарыясы жыл сайын мосттун түйүнө көтөрүлүп, баягы түйү келип такалып калат да. Ошону жакшылап карасаң 10 секунд. Аз келетат, ошо жерде шагыл кум алгандардын бардыгы баа нугун буруп жиберишет да, ошону жакшылап карап берсеңиз. Ошо Көгарт дарыясы Сузакта. Эми сизде түнү менен, күнү менен уйку жок болот. Борон менен рахмат. 4 мүнөт убактыбыз калды, Танапевичке чейин сөз кезеги Момбек Рускелди Чыныбекович сизде. Рахмат жан. Мухаммед Калы Дешекеч. 2 жыл мурун сиз өкмөттүн башына келдиңиз эле, анан жаңы командаңызды ушул жерге алып келдиңиз эле да. Ошондо мен тамаша таризинде айттым эле, балдардын өкмөтү кетип, чалдардын өкмөтү келген экенсиздер, чапанын сүйрөгөн чарчап калбасыңар болду депчи. 2 жылга жетпеген мөөнөттүн ичинде алмашпаган 2 министриңиз калып турган, 3 вице-премьер министриң калып турган. Калганын бар 2 жылга жетпеген мөөнөттүн ичинде үзөңгүдөн буттайды, эрденге чукулчайды дегендей эрден шыпырылып түштү. Бул баягы ордун алмаштырган сумма өзгөрбөйт дегенге эле келип калды. Мен эми бир нерсени айтайын да, ушу Жеңиш Парпиевич жөндөчү. Мына сиз аны кураторлук кылып 2 жака койдуңуз, ЭЭПке анан чек арага. Куратор да бул турабы? Эми ал орусча куратор, кыргызча куратор да. Бирок бул ушул 2 жактан кууратпадыбы? 2 метр баткенден чек араны чечкен жок, анан эң негизги 2 маселени чечкен жок ЭЭПтеги. Бул үчүнчү мамлекеттер деген унааларга болгон бажылардын жеңилдетилген тарифин чече албай койду, анан Россиядагы биздин мекендештер которгон акчага коюлган 100 000 сомдук чектөөнү чече албай койду. Анан 2 нерсени чече албаган, 2 метрди чече албаган кишини азыр айтып атасыз, буну биз Баткенге койдук депчи. Ой, Баткенге байлап койсоң да чече албайт. Компетенттүү адам эмес экен да. Мен митингке чыгарам, мен сот көрөм деп жүрөт. Эми Замирбек Марипович, сиз айтып атасыз да, мен өз ыктыярым менен кеттим депчи. Эми өз ыктыярым менен кызматтан чейрек кетет, анан жашоодон
da çeyrek ketet da. Bu şablon eserden berip atkan. Çem sizdin geçişiñizdin negizgi sebebi bul büdjettin kireşe bölügün atkarılışı sebep boldugu dep эсептейм. Бирок самая слабая звено сиз эмес, Разаков болчу. Бирок ошондосо да мен сизге эки гана суроо берейин. Мага так жооп берип койсоңуз, бюджеттин кирешеси бөлүгү канчалык деңгээлде аткарылды, анан кайсы тармакта аткарылбай калды? Рыскел Чыныбекович, рахмат. Бюджеттин 2019 жылга мамлекеттик бюджет 100% аткарылды. Андан сырткары мына таможня боюнча бир аз проблемаларыбыз бар, буну өзүңүздөр дагы билесиздер. Азыр эми акыркы данныйларды чыгарып атабыз. Биз мына кече комитет подоходон буну дагы карадык. Ошол жерде дагы мына азыр бир жума, эки жуманын ичинде бизге акыркы маалыматтарды Министерство финансов берет. Ошонун арасында бүгүнкү күндө азыр божомолдо 97.5% аткаруу болот. Божомолдо. Siz geçe başkaça söylüyorsunuz, bugün başkaça söylüyorsunuz. Biz 3 milyar 218 milyon somga sekvestirona kılıp vermedik mi? 28. ay orada. Sağlık kaç açı oldu? Rıskal Çınırıkçı, sağlık mamlekettik bütçet 100% katı oldu. 100% katı oldu. Aydınız kaç açı oldu? 60. Evet. 83 milyar, 88, 235 milyon borcu, 3 milyar 218 milyon. 78, jalpı 78 milyar 200 milyon son. 10 sekund. 88, 235 milyon. Biz bekitlerken bütçede, 2019'a turav. 3 milyar 218'de alsanız 85 kalatmayı, 83 çoğulsanın ayakta benim başında orta. 2 milyar kim orada? Rıskel Çınırbekovich. Мына сиздерге биз бюджетти алып келдик. Өзгөртүү толтуулар сиздер колдоп бердиңиздер. Ошондон кийин мамлекеттик бюджет 100% толуп атат. Рахмат. Мен жооп берип коёюн же кичине толуктап. Рыскел Чыныбекович. Ошондой жана сиз айтып атканды мен түшүнүп атам. Башында бекилген башындагы эми мындай да экономикада өзүнчө мындай тирүү организм сыяктуу бир кээде өсөт, бир тармак өсөт, бир тармак кайра кыскарат деген сыяктуу болуп, ошонун баарын тастыктап келип, ноябрь айында силер кабыл алып бербедиңер, ошол мыйзам катары да буларыңар кыскартканыңар кыскарттыңар, кошконун коштуңар деп. Ошол кийинки кабыл алып берген өзгөртүүсү менен аткарылды да. Ал аткарылды. Мурункусу башындагыны биз айтпадык го, кандай жүйөлүү себептер менен кайсы-кайсы статьялардан кемит. Аны силер өзүңөр кабыл алып бербедиңер. Чоң рахмат. Чоң рахмат, урматтуу депутаттар, мен 15 мүнөт тандап биз 11:00-дан 15:16 мүнөткө жумушту баштайбыз.